Sağın büyü Mündürbayeva iki balanı jalgız tarbiye alıp kelet. Den soluğuna baylanıştuu jumuşta iştey albagандыктан үйүндө жер төшөк курап тиричилигин өткөрөт. Балдарына берилген жөлөк бул эч нерсеге жетпесин айтат. Кымбатчылык бул болуп атат. Мен ошо күнү 2000ге жетип атса, 5 литр майын 900ге кетип атса, жөлөк бул деле жетпейт азыр бул кымбатчылыкта. Өзүм иштей албайм, астматик мен. Бир калам аллергиттик. Атасы жоктой кылып өстүргөндөн аракет кылам да. Балдардан эметпесин деп иштекеден калтырганга аракет кылам. Буга чейин 810 сомдон төлөнүп берилген жөлөк бул эми 1200 сомго көбөйтүлдү. Сокулук районунда 693 үй бүлө мамлекеттик төлөм алат. Ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген 2895 жаранга жана атасы же энеси каза болгон 1042 балага социалдык жөлөк бул берилет. Министрлер кабинетине ошо тапшырма берген, ошо жөлөк булдун үмөсүн өлчөмүн көбөйтү деп. Ар бир айга азыр 1-чи июндан тартып 1200 сомдон боло баштайт. Биз ошо приказды күтүп отурабыз, буйрукту күтүп отурабыз. Ошо айтып кеткенде жогоруда айткандай 810 сом бул даже кичинекей жанагы стандартка дагы келбейт. Прожиточный минимумдан азыраак да. Президенттин калктын аялуу катмарларынын айрым категорияларына мамлекеттик колдоону күчөтүү жөнүндө жарлыгынын негизинде жөлөк булдар төмөнкү өлчөмдө жогорулатылат. Жалпы оорудан биринчи топтогу майыптыгы бар адамдарга арайлык социалдык жөлөк бул 2500 сомдон 5500 сомго чейин. Жалпы оорудан экинчи топтогу майыптыгы бар адамдарга арайлык социалдык жөлөк бул 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Жалпы оорудан 3-чү топтогу майыптыгы бар адамдарга арайлык социалдык жөлөк бул 1500 сомдон 2000 сомго чейин. Ата-энесинен биринен айрылган балдарга арайлык социалдык жөлөк бул 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Баатыр энелерге арайлык социалдык жөлөк бул 2500 сомдон 3000 сомго чейин. Улгайган жарандарга арайлык социалдык жөлөк бул 1500 сомдон 2000 сомго чейин көтөрүлөт. Буга катар муктаж адамдарды иш менен камсыздоо, окуп билим алуусуна шарт түзүү боюнча да аракеттер көрүлүүдө. Иниш алып барабыз, аларды иш менен камсыз кылууга өздөрүнүн мындай эмеси желаниясы бар болсо ошолорду окутканга, ошолор мындай кесип алып, андан ары өзүнүн турмушун тың жашап кеткенге мындай көмөк көрсөткөнгө биз аракет кылып жатабыз. Сокулук районунда калктын саны 200 миңден ашат, мунун ичинен үй бүлөгө көмөк жана социалдык жөлөк булдарды 6466 үй бүлө жана 6960 бала алат. Нурайым Бешиналиева, Келдибек Уланбеков, СТВ.